Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз Жалал Абад областынын Сузак районунда турабыз, центральный больницасы. Силерге бир жакшы кайрылуу менен кайрылып, бир жакшы жаңылык айтайын деп. Мунуку Кыргызстандын туусу, Кыргызстандын туу кебетеси ушул. Бул жерде главврач деген бар, башка деген бар. Ким көңүл бурат, ким ушул кыргыздын туусун ушинтип кордойт? Карагыла, бир 2 жыл болгонбу, 3 жыл болгонбу, топтолуп, мокочу болуп, чирип, ушу шамалга да желбиребей калыптыр. Ошол адрес кайра: Жалал Абад областы, Сузак району, Сузак районунун центри, центральный больница. Ушундай, туугандар, бөлүшүп койгула, бөлүшүп, лайк басып койгула, бөлүшкүлө, колдон келсе бөлүшүп койгула. Ушундай кемчилигибиз бар, ушундай. Кайра бир көрсөтүп коеюн жаңылыкты. Бул центральный райондун центр больницасы, Кыргызстандын туусу кебетесин карагыла. Мындайынан да көрсөтөйүн, андайынан да көрсөтөйүн, ушундай. Ай, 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 просто мышык ыйлайт да муну көрсө, просто мышык ыйлайт, мышык. Ай, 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 кандай күнгө туш болгонбуз! Бөлүшкүлө, бөлүшкүлө, туугандар. Адреси: Жалал Абад областы, Сузак району, Сузак районунун центри, центральный больница. Главврачтын конторасынын үстү экен. Кыскасы, шалакылык, шалакылык. Бөлүшүп койгула, кыргыз элим, туугандар, бөлүшүп койгула.